Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден жаш саяпкер, жаш чабандоз Жигиталидан жакшы ат чыгат экен. Бул чыгарылышта да кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Жигитали, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң, Расул. Саламат, ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Бул чыгарылышта чым кара ат издегендерге чым карасы чыгат экен да, үзүк кашкасы жаныбар, а? Караганда өтө сындуусу. Сындуусу, күчтүүсү. Келлелер дагы мындай, кашкалар да жайында сүрөт экен жаныбар. Беш кашка, ака. Беш кашка. Төрт казыгы да, туяктары да бар экен, а жаныбар. Кашкалары да үзүк кашка го. Эми аттын жашынан баштайлычы маалыматты. Ака, бунун жашы 5 жаш. 5 жаш. Эки асый бул. Эки асый, асыйга. Өтө мындай көкүрөктөрү да кең экен, а жаныбар. Аттын көздөрү өтө сонун, ака. Атка сынды берип коюптур. Кулагы дагы ишенич бул, ака. Туяктары таза, а? Күтүп алуу, ден соолугу таптаза. Ден соолугуна, жеп ичкенине жооп бересиң. Эми бул породасы кандай болду? Породасы Россиядан келген экен, ака, точно билбейм. Россиядан алып келинген. Точный маалымат жок. Россиянын жылкысы, орустун. Бирок турушу кара байырга эле окшойт, ака, кыргыз. Бою канча чыгат, бою? Бою 65ке таза өлчөп ала беришет да. 65ке өлчөп алат. Ашыкчасы бонуска кетет ашып кетсе. Наракка бурч эми үстүлөрүнө мындай чаткаяктарын дагы көрөлү, мына. Жамбаштары да, көкүрөктөрү кең нерсе экен, туугандар. 65ке өлчөп алсын деди чабандоз. Какканда эми улагы тууралуу да кичине чабандозден маалыматты жеткиребиз. Эми аттын Багууда турган экен да. Ат багууда турабы? Ооба, эртең карасаңыз, кыйнабай эле коеюн. Атты кыйнабайбыз. Мындай мүчөлөрүн, улагы ишеничтүүбү? Кличканы эмне деп койдуң эми, Жигитали? Кличканы Красавчик деп койдум, ака. Красавчик деп койдуң. Атты азыр Мына уже унчук убакыт кыйнабай коеюн. Багуусу да келип калыптыр, а толуп тур, а? Суутуш керек. Суутуш керек. Эми кандай улактарга салынып чабылган ат экен, Жигитали? Ака, бул только торпок улакка салынган экен. Торпок улактын аты. Мына көрүп турасыздар, атты азыр кагып, көп кыйнабайт экенсиң демек, э? Ака, алган адам баягы күйүп калбасын. Мына эртең карасаңыз. Жакшы ат, ниет кылып алган адам ниетине жетсин деген, э? Чарбы жарылып, бул көптөн бери эле турат окшойт багылып, а? Ооба, 2 ай ашыктан бери турат экен да. Үстүлөрү кандай аттын? Өтө таза, ака. Торларын дагы карасаңыз. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Чабандоз айтты, мынакей, атты кыйнабай эле, чарбысын жарбай эле, мындай алган адам жакшы, алган адамга насип кылып буйрусын деп айтып өттү. Эми Красавчик дедиңби? Эми Красавчиктин баасыны айтпайсызбы, Жигитали? Мындай реально алам дегендер келип, аттын үстүндө көрүп, баа боло берет соода, а? Ооба, атты келип көрсүн, минип көрсүн, ака. Ат жакса. Жөндүү эле, ака. 5,5 миң деп коебуз. 5,5 миң доллар. Аттын үстүндө акча санасын. Ооба, келип минип көрсүн. Өзү жакшы аттарды чыгарып жүрөсүң. Бул аттын эми эмнеси жакты, эмнеси менен сага келди? Ака, бунун бар жолу келген да, карасаңыз, ака. Кулагы дагы ишеничтүү. Кулагы да тама, ишеничтүү. Моюндары да жоон моюн экен, э? Могу омуроолорун карасаңыз, ака. Тээп тиштебейт, жаман өнөрү жок. Кармаганга өтө жоош, ака. Кармаганга жоош. Мынакей, туугандар, Красавчиктин баасы айтылды. Эми номерлерин айтып өтөбүз Жигиталинин. Ат жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышасыздар. Номерлерин айтып өткөн эм. +996. +996. 702. 702 менен. 05 43 85. 05 43 85 номери менен байланышасыздар. Мынакей, соодага береке берсин. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.